Ассалам алейкум, жалпы көрүүчүлөр! Биз буюрса азыр портерлердин катарындабыз. Күн аябай ысык. Чу дегенче эле ушул чек жеген таптаза бир портерди сиздерге көрсөтө кетейли. Базардын алды окшойт. Так, свежий келиптир, 2016 жылкы экен. 11 500 доллар сурап атыптыр. Телефон номерлер 0704 36 33 36 экен. Кайрылсаңыздар болот. Четкий кылып жасап коюптур, таптаза. Дөңгөлөктөрдүн абалдары да. Алейкум ассалам. Так, дөңгөлөктөрдүн абалы 90% десек дагы болот. Өтө сонун. Пробег канча болуп калган, аке? 89. 89. Оригинал ба? Оригинал. Автомат коробка? Автомат. Акебиз буюрса алып атат бул жерде. Мынакей, жылы 2016, состояниясы жакшы, жети крючок, спальный бар, үстүндө мындай багаж дагы бар. Андан кийин эле мынау 4 ВД, одна скат, дубль кабина. Бул 99 000 пробег дейт, 22 500 сурап атыптыр. Бул эркекче эле айтканда кымбат да булчу. 22 000 долларга портер алганча башка эле нерсе айдаган жакшы. Так, бул жерде портер бир самосвал, 2001 жылы чыгарылган, 680 000 сурап атыптыр. Телефон номерлерге байланышасыздар. Күн ысыкта баардык адамдар суга келиптир. 2019 жылкы дагы бир портер, без вложения деп, ушу договор дегендерди тартпай эле коелучу, баасын жазбагандан кийин, туурабы? Так, мынакей Kia Bongo 2018, автомат экен, 12 200 сурап атыптыр. Телефон номерлери, торг бар дейт. Бул рессор эмес, жети крючок, дөңгөлөктөрдүн абалдары орточо, артынан оңой багажы дагы бар экен. Мынакей, акебиз кондер менен конкретно уктап атат. Ушуну да карап көрүңүздөр. 11 800 кылып жазып коюптур. Оформление более экен. Так, бул жерде полный комплектация окшойт, голд комплектация окшойт, без спальный, 16 300 сурап атыптыр. Телефон номерлерге байланышасыздар. Ээси жок экен, бирок жабык. Эми бир сыйра сыртын көргөзө кете берейли. Үстүнөн мондай эмеси менен, палаткасы менен, подогрев сиденьялар бар экен, мультируль бар экен. Так, дөңгөлөктүн акыбалына карап коюңуздар. Кышкы шипованный дөңгөлөктөр турат, запаскалары бар. Мынакей, туугандар, мына свежий келген портер, бир жума болду эле келгенине, через Владивосток келген. Ассалому алейкум, кандайсыздар энди? Кандай, жакшы, ден соолук жакшыбы? Жетип келдиңизби? Пробег 183 000, оригинал пробегте. Ушуну да байкап көрүңүздөр. Дөңгөлөктөрдүн абалдары дагы жакшы. Мынакей, телефон номерлерин сиздерге көрсөтө кетейин. 2018 жылкы, 11 500 доллар. Телефон номерлер. Бул через Владивосток келген. Ушуну да байкап көрүңүздөр. Спальный жок бирок. Так, андан кийин бул жерде дагы бир портерлер че-то көтөрүлгөнбү? Бул деле ошо жанагы мына номер бияктыкы экен, ошол эле телефон номерлер, бирок бул спальный менен, үстүндө багажы дагы бар, дөңгөлөктөрдүн акыбалдары жакшы. Ай, таптаза, тегиз турат портерлер. Артында мочевина куюлат экен. Ушундай. Так, портер бирди дагы көрсөтө кетейли. Мындай көрүнүшүнөн өзү негизи дайын эле да машинелерчи. Жакшы экен мунун көрүнүшү дагы. 720 000 сурап атыптыр. Телефон номерлери. Жасай турган эмнеси бар, аке? Ассалам алейкум. Чехолду чекчейтип кийгизип коюптур. Ички акыбалдары. 208 миң пробег көрсөтүп турат буякта. Нарашкасы бар. Дөңгөлөктөрдүн акыбалдары орточо. Портер, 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 Портер бул өтө жакшы машина да. Айдаганы дагы мындай эме, хозяйственный да. Бул сатылдыбы? Же баа болуп атабы? Болуп атат, болуп атат. 2017, 25, 10 800 сурап атыптыр. Телефон номерлери. Акыбалы жакшы. Нуркейжи каналы. Автомат коробка экен, монитор бар экен. Задний вид камера дагы бар буда. 10 800, байкап көрүңүздөр, мондай чемодандары менен. Ну, тартып койчу механиканы. Так, мультируль, подогрев сиденьялар бар экен, подогрев руля бар экен. Сиденье дагы бар буда. Массаж сиденья дагы бар дейт. Пробеги бирок көрүнбөй калыптыр. Механиканы тартып кой. Ак механика дагы. Келерибиз суранып кетти. Алдыңкы дөңгөлөктү алмаштырыш керек. Так, 11 миң сурап атыптыр. 2017 жылкы механика. Телефон номери. Подогрев сиденья, подогрев зеркалалар бар экен. Мультируль жок. Ушуну дагы байкап көрсөңүздөр болот. Чехолдордун акыбалдары жакшы. Мына борту жан койгон, туугандар. Бул себеби будка болгон. Кореядан будканы чечип, ордунан ондай жаңы борт коюп туруп, Кыргызстанга жөнөтүп берген. Так. Ушул жерде нарашкасы менен турган дагы бир портер экени көргөзө кетели. 11 500 сурап атыптыр, 2016 жылкы. Телефон номери 0708 71 71 85. Поворот повторительдер бар экен. Дөңгөлөктөрдүн акыбалы жакшы, нарашка дагы бар. Кулп экен. Мультирульдар дагы бар экен. Ошондо бул голд комплектация болуп калабы эле? Так, дагы бир Портер вес полный. 2019 жылы чыгарылган, 12 миң доллар сурап тур. Телефон номерлерге байланыссаңыздар болот. Алдыда камера дагы бар экен. Поворот повторитель жок, вес полный, нарашка жок. Дөңгөлөктөрдүн акыбалы жакшы. Электрондук түрдө подогрев сиденьялар бар, подогрев зеркала бар, механикада. Пробеги оригинал бака? 170, я 183 миң экен. Мында байкап көрүңүздөр. Дагы бир холодильник Портер 2, 12 миң доллар сурап атыптыр. Телефон номерлерге байланыссаңыздар болот. 346 миң пробег, оригинал. Бул эми жабык экен. Бул жабык экен. Мында көргөзүп кое элейин. Анча мынча бизден холодильник сурап калгандар дагы болот. Мороженое ташыйт элек, торт ташыйт элек дегендерчи. Ошолорго. Ушундай. Дагы кандай портерлер кызык болду, дагы жаза кетиңиздер. Анан мыналарды көбүрөөк көрсөтөлүчү, мынабу чатыры мененчи, үстүндөчү. Кыргызстан номеринде 194 миң, 2017 жылкы, 11 900 доллар. Телефон номерлери. Поворот повторители бар. Мондай ящиктери дагы бар портерде. Жабык экен. Подогрев зеркал, подогрев рульдар дагы бар. Арт жак тарабы. Ушул лабону да көрсөтө кетели. Так, кондер менен отурат акебиз ичинде. 2018 жылкы, телефон номерлери, байланыссаңыздар болот. Оформление болгон. Бир сурап коелучу канча сурап атканын. Ассалому алейкум, аке. Ден соолук жакшыбы? Канча сурап атасыз муну? 570 000 болор. Пробеги мага өзүңүздөр көрүңүздөр, 196 000 болуптур. Оригинал, 570 000 сурап атасыз, э? Свежий, кече документ. Свежий келген да, такебиз. Лабо сурагандар, көрүңүздөр. Так, жана бир Портер сатылыптыр, 2020 жылкы, 14 500 долларга сатылып чыгып кетти. Наращкалары менен даяр, 14 500 долларга. Так, ушул жердеги Портер бир жолу көрсө кетели. Ак түстө, бизде ак түстү көп сүйөт го. Мына номерлери, чалып байланышып көрөсүздөр ушул номерлерге. Наращка дагы бар экен. Мындай состояниясы жакшыларын тартып көргөзгөнгө аракет кылып атабыз го сиздерге. Ассалому алейкум, акелер, тартып коелу эми а ушуну. Мынакей, бирок мунун бааларын жазбай коюптур. Мына ушундай Портерлер. Че-то бул базар аз, ушул бир эле катар эки бет болуптур. Бул жагы Портер бир болуп кетиптир. Сиздерге кенен көрсөткөнгө аракет кылайлы да, ушуну да көргөзүп кетейли. Портер эки оформление болуптур. Телефон номери 0700 44 44 45 экен. Акчасын жазган эмес окшойт. 2018 жылкы, байланышты сурап алсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү почти баардыгы жаңы экен. Автомат коробка, подогрев руль, подогрев зеркалалар бар. Эме, мультируль жок. Мындай күн бүгүн аябай эле ысык. Азыр ушул жерден видеобуз токтогон болчу, барып холодильникке муздатып келип, дагы сиздерге тартып берейли дедик. Туугандар, кимде ким дагы кандай унаалар керек болсо, комментарийга жаза кетсеңиздер, лайктан басып, буюрса, кийинки видеолордон сиздерге тартып бергенге аракет кылабыз. Ошондой, баарыңыздарга ийгилик, кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар.